Азырғы учурда ошол намазыбыздын фарздары бізге күнүгө бир кече күндүздө эгер тирүү болсок акыл эсибиз жайында бола турган болсо анда бізге канча уақыт, намаз фарз, ошол туурасында сөз кылмакчыбыз албетте баардыгыбыз билебиз мурудан угуп келгенбиз жаңылык деле эмес урматтуу тууган кантсе дагы бүгүнкү күнү я аллах сырап бараткан же болбосо дүйнө менен алек болуп жаткан же болбосо адам баштап жаткан бир туугандарыбызга пайда болор деген жакшы ниетте ошол эле учурда айтып аткан өзүбүзгө дагы пайда болсун деген максатта ушуну баштап жатабыз сабагыбызды андыктан урматтуу туугандар биз менен болуңуздар азыр биздин сабагыбыз албетте беш мал намаз билесиз урматтуу туған бул 5мал намазды аллах таала бизге фарыз кылды намаз жөнөкөй иш эмес алдыңкы сабактарыбызды карасаңыз билесиз угасыз урматтуу тууган я алла биздин аллах куран каламуллах аллахтын сөзү куран китабуллах аллахтын китеби ошол куранды Алла таала пайгамбарыбызга түшірді. түшүргөндө ортого элчи қойды жабрайил периште элчи ошондон не кылды бөлүп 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 ар бир убакытка ар бир учурга ар бир кырдаалга ылайыкташтырып туруп аллах таала куранды түшүрдү бул куран жыйырма үч жылдын ичинде түшүп болду э албетте ыйык куран машаалла акыркы китеп алла сөз берген буну мен кыяматка чейин өзүм сактаймын деген мына ошону элчи аркылуу жөнөттү ал эми бизге өкүм берген намаз өтө чоң ибадат бул аллахтын бизге берген өтө чоң байлыгы аллахтын бизге берген өтө чоң неоматы аллахтын бизге берген өтө чоң жакшылыгы эми ошол куранды алла таала элчи аркылуу жабра периштеге берип мынан алып барып берип койчу деген болсо намазды андай кылган жок намазды бериш үчүн аллах таала пайгамбарыбызды атайын өзүнүн алдына чакыртты мен алдыма келсинчи албетте менде өтө чоң бере турган белегим бар албетте муну миараж кечесинде болгон баардыгыбыз біле урматтуу тұтуған, мен дагы сөзім кайталайын бул ыймандууларга Имансыздар укпай қойсаңыз деле боло берет албетте угайын мен деле ақиқатты билейин мен ақиқатқа келейін, мен деле бактылуу болгонго укуктуумун десеңиз анда машааллах өтө жакшы сиз дагы угуңуз урматтуу тууган бул намазды аллахб тааа пайғамбарымызды миараж Асманға, жеті қабат Асманға алып шығып тұрып, ошол жерде аллах таала өзі беш намазды фарыз қылған. парз қылғанда 5 мал намазды эле эмес балким бир кече күндүздө пайгамбарыбыздын 50 уақыт намаз оқушылықты алла таала қылған. қылған пайгамбарыз саллаллаху алехи салам намазды алып қайра келе жатып муса 5-ші кабатта муса пайгамбарга муса алейхиссаламга жолығып қалғанда, муса алейхисалам айтқан: "Сенің үммөттөрүң мұны 50 убакытта атқара албайды. аллахтан жеңілдік сура алла сага жеңилдик берсин дейт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ла аллах, аллах барат албетте окуя өте ұзын болғандықтан, қысқарақ кылып айтамыз. айтабыз түшүнүктүү дагы болот урматтуу тууган кайрадан барды аллах таала 5 мал амалды кыскартты пайгамбарыбыз қайра келді, муса дағын дағын айтты 45 малды маалды аллах сенің үмметтерің аткара албайт қайра жеңилдик сұра. мына ошентип барып келип отырып, аллах таала ақырында айтты эй e, Мұхаммад, сенің үммөтүңө бір кеже күндізді беш мал намаз оқушты, фарыз қылдым. қайсыл бір адам ошол 5 мал намазды окуй тұрған болса, анда 50 уақыт намаз оқы деген сооп берем Бір мал намаз оқыса 10 уақыт, 5 мал намаз оқытыңызда 50 уақыт оқы тұрған соғыпты берем деді. Пайғамбары салаласам келгенде, мұсасам дағын айтты. Сенің үмметтерің мұна атқар албайд, қайрадан женгілдік сұра. Пайғамбары да айтты, жоқ, қайра-қайра Аллақтың алдына баре веріп мен уялып қалдым. Иншалла менің үмметтерім бұны атқарат деді. Құда қаласа, иншалла біз атқарауыз, әлбетте. Әрекет қылауыз, Аллах қалсаңтады өзі жарыдан бәрі Бізден аракет аллахтан берекет иншааллах ошентип бұл 5 умаал намаз бізге фарыз болды, ұрматтуған. тууган албетте алгачкы эле намазыбыз бағымдат намазы Бұл таңғы фажыр атқаннан баштап күн чыкканга чейинки урматтуу тууган арабтарда негизи сөз бар намбакиран акуман эрте жатып эрте тургун дейт бул багымдат намаз окушлук биз үчүн фарз урматтуу айтып кете турган нерсе азыр мен отурам саатыбыз урматтуу тууган тел чамасы болуп калды мага бир да намаз фарз емес азыр Неге? убакыты кире элек убакыт кире элек бизге беш маал намаз фарыз болот качан убакыт кире турган болсо ошондуктан аллах таала да курани каримде айтат биз селерге намазды убакыты менен фарз қылдық деген уақыты келе тұрған болса, анан фарз біз убакыты келбелі қиналып кыйналып алабыз да мал керек керек пе күн ба Аға, уақыт жоқ. я алла я алла Ей, сіз о 5 маал оқышыңыз керек Қачан, намаз убактысы кирсе ошол келген учурда ден башыңыз таза болсо ошол келген учурда акыл эсиңиз жайында баргон болсо ансыз деле шүгүрчүлүк қылып деле оқыш керек тарма? Тоған, фарз емес деген дегенде ең эң инсан э ушунча нерсени аллага берип рахмат кылып шүгүрчүлүк кылып деп деле оқыш керек болчу да урматтуу тууган бизге намаздар фарз убакыты менен убакыт кирмейинче фарз болбойт Екінші намазы өз, пешін намазы бізде өзгөте адат болып қалған бір жарымда. Негізі бірден 5, бірден 10 өткенде уақыты кіріп атат. Қанседағы мечеттер өзде, жалпыла үйлерді бір жарымда оқылады, аны уақыты асырға чейін. Емі күндің қысқарып, ұзарып турганыга байланыштуу намаздар дағы уақыттары желат урматтуу тууган аны ошондуктан насаат медиа бар деги эле де, муфтияттын өзүнүн программасы бар ошолордон намаздын уақыттарын карап көшіру алып туруп оқысаңыз, ошону менен болот андан кийин эмне кылат пешинден кийин асыр намазы бар аллахтаала құран каримде айтқан

аллах таала e, не үчүн буга өкүм берди урматтуу тууган анткени ушул асыр убакытында иштин өтө кызыган учуру дегиэле периштелердин алмашып жаткан учуру күндүзгү периштелер бизде смен деп коебуз го алмашып аткан учуру урматтуу тууган күндүзгү периштелер чыгып туруп түнкү периштелер түшүп жаткан учуру ошондуктан периштелер чыкканда аллах бан таала периштелерден көрүп билип турса да аллах таала сурайт менин пенделеримди кандай абалда қалтырып келдиңер менин пенделеримди қандай абалда таштап келдиңер десе периште сіз асыр окуп аткан болсоңуз эмне дейт сиздин пенделериңиз жатқан кылып жаткан намаз оқып жатқан учурда біз калтырып келдик намаз оқып жатқан учурда таштап келдик дейт ошондуктан бул намазды бекем сақтап буга өте көңүл буруш керек себеби асыры намаз келгенде чынында эле дүйнө ичинде иштин өтө кызыган учуру да кеч кирип баратат иш қызыған бардыгы үйгө кайтып аткан нан ала кетейин товар ала алып кетейин деген учуру ал деле кызып келе атат сиз менен соода кылайын сооданын қалған кызып Ошондай қызып қалған кызып калган учур урматтуу тууган сизди ошол нерсе алдап койбосун ошол дүйнөңүз сизди ибадаттан алек кылып койбосун ошон үчүн аллах аса намазды бергиле эгер соода болоп талаа иштер боло болсо кел мен аны бүтүрүп коелу биротоло жуунуп таранып чыгып кетебиз кел мына аны тынчытып коелу андан кийин биротоло чыгып кетебиз деп отуруп кантип күндүн батканын билбей каласыз да кантип кеч кирип кеткен билбей каласыз намазыңызды каза кылып аласыз намазыңызды өткөрүп аласыз урматтуу тууганд ошондуктан беши мал намаздан өзгөчө куптан асыр намазга көңүл бургула деген андан кийин шам намазы күн баткандан кийинки окула турган андан кийин бир жарым эки сааттан кийин куфтан намазы я алла мына ошол беш мал намаз биз үчүн фарз эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат мунафыктар үчүн эки жүздүү адамдар үчүн эки жүздүү адамдар үчүн бағымдат менен куптан намазын окуш өте өтө кыйын багымдат менен куптан намазына келиш өтө кыйын дейт урматтуу тууган чынында эле мунафыктар үчүн дейт эки жүздүү адамдар үшін. ошондуктан бүгүнкү күндө ооба шүгүрчүлүк кылабыз сыймыктанабыз мактанабыз сүйүнөбүз кубанабыз жумалар батпай кетип атат жұмада мечиттер толып-толып қалып атат жұмада көчөгө чейин шығып кетіп атат шүгүр кылабыз урматтуу тууган бирок бізді қарап тұрып дин душмандары эч қандай таасирленген жоқ. Бізді қарап тұрып дин душмандары эч қандай ойланып деле қойған жоқ. анткени дин душмандары бізге қарағанда ислам дінін жақсырақ билет диндин душмандары алар ислам дини бизге караганда жакшыраак үйрөнгөн Неге а, туура жолду табайын деп эмес балким кемчилигини издейин кемчилигин табайын деп алар көбү окуп коюшкан бүгүнкү күнү биз мусулманбыз дейбиз бирок өзүбүздүн динибизди өзүбүз толук билбейбиз алар ачык эле айтып атат урматтуу тууган э жумага батпай келсиң э керек болсо площадка чыгып алып окугула ушундай дейт биз селерден коркпойбуз эмнеге урматтуу тууган анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан мунафыктарга багымдат менен куптан өтө кыйын дегенн качан жалпы момун мусулман качан жалпы ыймандуулар мына ошол жумага келгендей багымдат менен куптанга мечитке келе турган болсо жуманы окугандай багымдат менен куптанды окуй турган болсо ошондо дин душмандары корко баштайт ошол учурда чыныгы мусулмандын башы биригет ошол учурда мусулман чыныгы өзүнүн динин тапты ошол учурда чыныгы мусулман өзүнүн ибадатына тургузду болуп эсептелинет урматтуу тууган чынында эле өтө оор өтө кыйын өзгөчө азыр жайкы учурунда түн кыска күн узун уктап эле тургучаң он бир сегиз болуп атат багымдатка туруш өтө кыйын деп атат бардыла тура албай атам кантип атам албетте урматтуу тууган азайтыңыз күнөөнү азайтыңыз бағымдатқа тура аласыз күнөөнү азайтыңыз беш мал намазды оқи аласыз намаз бул күнә иштерден тыйған сияқты, намаздай боло турган болса. күнөө дагы бул намаздан тыят экөө бири бирине каршы намаз окудуңузбу бекем окудуңузбу иншаллах күнөө кылбай каласыз намаз окубай күнөө кылдыңызбы алла сақтасын, намаз окуй албай каласыз намазга тура албай каласыз жамаатка катыша албай каласыз ошондуктан күнөөдөн алысырақ бололу күнәнүн тoбa qылайлы намазды бекем тұрғызайлы намазда аллах менен сүйлөшүп аллах менен байланышып ар өз үйрөнөлү мен деле муктажмын албетте угуп жаткан сиз деле муктажсыз баардыгыбыз муктаж ойлобоң а бул кыйын окшойт тургузуп сойгон жок урматтуу тууган мен деле албетте багамдатка мен деле уктап калган күнүм болот мен деле тура албай калган күнүм болот мен периште эмесмин албетте урматтуу тууган мен деле сизге окшогон инсанмын андыктан бүгүнкү күн эми чынын айтканда айласыздан бағымдатты оқу анан уктаганга туура келип атат да айласыздан себеби чынында эле жумуш ә, деги эле күнөөкөрбүз уктап кала турган болсоң турбайсың жумуш кылсаң пенде экенсиң инсан урматтуу айласыздан азыр бүгүнкү күнү үчтөн беш үчтөн жети өткөн учурларда убакыт киргендиктен окуп ә, эле жаткан мен үчүн мен өзүм үчүн эми ар бир адам өзүгө кандай ыңгайлуу болот кандай туура келет ошону карап туруп анан намазды тургузуп намазды баштап ала турган болсоңуз иншааллах калган иштериңиз өзүдөн өзү оңолот өзүдөн өзү туура келе баштайт андан кийин урматтуу Алла аллах кимди жакшы көрө турган болсо ошого өтө көп сыноо берет эң чоң сыноо өзү пайгамбарларга келген андан кийин сахабаларга андан кийин табииндерге табииндерге ошондой эле ким аллахка жакын ыйманы бекем болсо ошого сыноо көп келе берет да эми мен айтайын дегеним сиз намазды баштап алсаң эле жыргап калат экенмин намазды баштап да эле иштерим жүрүп кетет экен жолум ачылып кетет экен ден башым таптаза болуп калат экен жок урматтуу тууган сиз ичиңизди жолуңузду ачып алыш үчүн ишиңизди жүрүштүрүп алыш үчүн же карыздан кутулуш үчүн же ден соолугуңузду тазалаш үчүн намаз окубаңыз балким бұл аллахтын өкімі алланын буйругу болгондугу үчүн баштай тұрған болсоңуз андан кийин бұл туура мақсат болот андан кийин урматтуу тууган көпкө чейин албетте өмүрүңүздүн акырына чейин бул ибадатты кылып өтө аласыз бул ибадатты кылып өтө аласыз себеби ар ким да ар кимдин беш колу барабар эмес дегендей ар бир адамдын ар башка бироө орып атат а намазды баштасам айыгат экенмин дейт бирок карызга батып калды а намаз окуп аллахтан сурасам кутулат экенмин ооба ал кутулушу дагы мүмкүн балким карызы көбөйүп кетиши дагы мүмкүн Орып жаткан адам айыгып кетиши дагы мүмкүн балким сууга кол тийгизе берип беш метр орып калышы дагы мүмкүн ошондуктан урматтуу тууган эгер карыздар адам карыздан кутулайын деп намаз окуган болсо кутулушу мүмкүн кутулбашы дагы мүмкүн кандай болгон чакта дагы эке ниет туура эмес башталгандыктан бул эмне боылот карыздан кутулса дагы намаз окубай коет кутулбай калса дагы намазд окубай коет да эмнеге айтат э намазды үч жыл беш жылдан бери намаз окудум карызым вообще көбөйүп кетти кутуласың деди кутулган жокмун кайрадан таштап койдум андан көрө иштеш керек болып қалды дейт карыздан кутулуп кетсе дагы айтат э мен карызымдан кутулдум карызым жок о аларга айт ошолор карыз намаз окуса карыздан құтылат деп кудум эле мына ошондой да ишенесизби Бір адам үйлөнөйүн дейді аялы менен еткен бе, дее аялы қалған калганбы кудай билет бірақ үйлөнөйүн деп ал қызға барса деле беш маа намаз окуйсузбу жок анда коюңуз дейт экен тигиге барса деле намаз окуйсузбу жок ниет бар а жок окусаңыз анан дейт экен аркыга барса деле намаз окуйсузбу жок анда кой дейт экен акыры намаз да намаз оқып намазды баштап анан бирөөгө барып жуучулукка барыптыр намаз окуйсузбу де ооба окуймун депчи анда жакшы экен деп анан макул жактыңыз экөө нике кыйылып турмуш куруп арадан бир ай өткөндөн кийин аял айтат экен да сиз мен турмушка чыгыш үчүн намаз окудум сиз үйлөнү үчүн намаз окупсуз эми кичине токтотуп эле тура бербейлиби депчи жок урматтуу тууган бул <laughs> турмуш куруш үчүн же болбосо бир адамды эптеп көндүрүш үчүн окула турган намаз эмес балким аллахты ыраазы кылып аллах менен байланышып аллахтын өкүмдөрүн атқарып, қарыздан кутулуп аллахтын мойнубуздагы карыздан кутулуш үчүн окула турган намаздар ошондуктан урматтуу менин бир туугандарым албетте аллах таала ар бирибизге мүмкүнчүлүк берген болсын ким намаздын дамына таткан болса, албетте бұл бактылуулуктун даамын таттыр, ар бир намаздын дагы даамы бар урматтуу тууган ар бир нерсенин өзүнүн даамы ар бир нерсенин өзүнүн рахаты болгондуктан бул намаздын дагы даамы намаздын дагы рахаты бар албетте бул урматтуу тууган биздин каалоо эмес аллахтын өкүмү бул урматтуу рахат Бүгін күні адам баласы екі денеден тұра, тышқы дене ішкі жүрек. тышқы дене топырақтан жаралған, топырақтан шыққан нерсе менен ішкі жүрек рух аллахтан келген рух бұл аллахты эстөө менен намаз окуш менен куран дуа менен қылыш менен ибадат кылыш менен сәждеге барып барыпш дарат алуу менен рух тоет качан руханият тое турган болсо анда бар болсо шүгүрчүлүк жок болсо сабырдуулук ошондо пайда болот эгер рухуңуз ачка боло турган болсо бул колуңузду кокодой бутуңузду букадай кылып жеп ичип топурактан чыккан нерсе менен тоюнганыңыз менен дагы деле бир нерсе жетишпегендей боло берет жашаганга үйүңүз бар кудайга шүгүр жатканга төшөгүңүз бар кийгенге кийимиңиз бар мингенге унаңыз бар жегенге тамак ашыңыз кенен бар түрү менен бар бирок дагы деле бир нерсе жетишпейт дагы деле башыңыз ооруйт бир сөз айтса жетпейт эки сөз айтса ашыкчалык кылат бир жарым сөз таппай туугандарыңыз дагы кыйналат мына ошентип өзүңүз дагы кыйнайсыз башканы дагы кыйнайсыз урматтуу тууган бактысыздык деген мына ошол ошондуктан келиңиздер ар бирөөбүз бири бирибизге дуба кылайлы билбегенибизди билгендерден уялбай эле сурайлы аалымдарыбыз айтат уялбай сураган аалым уялып сұраған өзүгө заалым дейт андыктан билбейсизби уялбай сураңыз би, дагын иншаллах кийинки сабактарыбызда дагы биз аракет кылабыз кийинки сабактарыбызда дагы билген нерсебизди жеткирүгин аракетин кылабыз ага чейин өзүңүз дагы умтулуңуз өзүңүз дагы аракет кылыңыз өзүңүз дагы сураңыз өзүңүзгө өзүңүз мээнет кылыңыз өзүңүзгө өзүңүз өзіңіз күйүп жашаңыз өзүңүздү өзүңүз сүйүп жашаңыз урматтуу тууган албетте сиз дагы эки дүйнөдө бактылуу болгонго татыктуусуз эки дүйнөдө бактылуу болгонго укуктуусуз эки дүйнөдө бактылуу болгонго ылайыктуусуз урматтуу тууган мына ошондуктан аллах тааладан сұрайлы, аллах таала ар бирибизге 5 маал намазды калтырбастан аллах қандай өкім берген болса дал ошондой өз уағында оқып аллахты ыраазы қылып бұл дүйнөдөн өтүштү аллах таала бардығызға насип қылсын. ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва -баракатыр.